Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Сатууда ушул 2 жаштагы кунан чыгат. Кара байыр жылкы, достор. Азыр өспүрүмдүн маалыматын беребиз, достор. Таза кара байыр жылкы экен, 2 жаш болуптур. Алды жактары, көкүрөктөрүн көргүлө. Кунан мингол болуптур. Азыр алды артын көрсөтүп берейин. Жогондуктары жакшы, достор. Алды арты кенен жылкы экен. Кабак кашы өзүнө жарашкан, узун кашка. Көкүрөк туяктар, арканкы буттары, буттарда буба жок, достор. Алдыңкы колдун нери бир аз шишип калыптыр. Жаныбар. Кайтып кетет, достор, мындай кулакка чабылган аттарда да көп болсо керек, өзүңөр билсеңер керек. Үч буту ак, мына сорунун кеңдиктерин карагыла. Достор, кунандын баасы 120 000 сом. 120 000, кеми бар. Жаныбар. Азыр, достор, долларга да айтып коелу. Жаныбар. Жаныбар. Кашкасын карагыла. 1400 деп коет, 123. 1400 доллар болот экен, достор. Долларга дагы сурагандарга 1400 долларга кеми болот, достор. Кыргызстан ичиги коңшу өлкөлөргө жеткизүү кызматтарын ал жактарын сүйлөшөбүз, достор.